Мен өзім мынау кішінекі бұче берем. Үшін менен 3 жылдан бері мен көчедемін. 3 жыл болды. Күн жасылы келет, айдайт. Же компенсация берген жоқ. Рас, қызыл зона болғандан кейін, мен суды алғаным жоқ. Суда берген жоқ. Кейін қайырге барам мен, айтқылашы. Үшінтіп жүрмін мұна, дағы мұна қыш келет азыр, азыр дағы келет қыш. Дағы келет бұлар, мен айдайды, сотқа берем, отқа берем. Минтип арманын айтқан 70 жаштағы Шарапат Шамшидинова, 5 жаштағы чөйрөсіменен жарым айдан бери чатырда жашап жатат. Жергіліктүү бийлик турак жай салууга бөлгөн жер тилкесин жанына өзгөчө кырдаалдар министрлиги убактылуу жашоого чатыр тигип берген. Кичинекей болсо да турак жай салууга камынган байбиче ар кимден жардам сурап жүрөт. Мынердан өзүбүз эле мына жергиликтүү эмеден кичине неме болсо боло, качан барсаң эле эмне келдик. Бізді нәштеке күтпен декерге бердік чекті дейді. Қантып салсаңыз, аны өзіңіз білесі. Мен бұйыл салу аламды отасы бі, же кере албайсыз, күчіңіз жетпей? Күчім жетпейді мен. Мен бір пенсиям мұны екі өзімге ешқандай мен сал албайым. Бұйыл қатя фундаментін құйып қойсамам, чоң сөз бала. Қайрылы есіңіз, ескі үйіңізді жашайды кесті? Айырда да жашатпайды. Әркімдіке барам, ошы айырда берді жүрем. Эскүйдөн келип кубат ата, азыр эскүйүмдү деле көрөсүңөр бар акыбал кандай экен. Кече жакында мээримге кирдим, кирсем тазасы өзүбүздө жок дедим. Мына пожарныйга кирдим. Бир жумадан бери жүгүрөм пожарныйга, кичине бирар неме суу берип койгулачы, ошо фундамент куйган деди. Жок. Ноль внимания, кайра ойерге барсам айтат пожарныйга. Бияка кириш мүмкүн эмес. Посторонний чыгын. Илактаймын чыгам. Дагы ошо өлгөн балдарым эсиме келет. Ошолор болгондо мен ушинтип кечирде калбайт элем. Шарапат Шамшидинова Губ Жаңгак шаарындагы Шахтычылар көчөсүндө жашайт. 2016 жылы ал жашаган аймакта жер көчкү жүрүү кооптуулугу жаралгандыктан ошол жылы көчүү тууралуу адистер бүтүм чыгарган. Бирок кезегинде жер тилке жана сууда албаган байбиче ушул убакка чейин кооптуу аймакта жашап келатат. Ал төрө өстүргөн 5 баладан бир кызы гана тирүү, калган балдары жерде. 5 балам бар эле. Бир кичинекейинде өлүп калган. Мына Данияр 21 жашта өлгөн бала. Мынабы Телма менен Зухра. Эки эгиз эле. Ошо орус айтмыш. Эми менен жашап жүрөм. Ошо балдарым өлгөнсө мен өлсөм болот деп. Зухра 24 жашында, Телман ушу 28-ге чыкканда өлдү да. Эм кесарлык неме кыса болот эле. Бул үйдү качан салган сага? Кайсы жылдары? Бул үйдү көп болду. Бул үй кухня эле. Анын ар жакта корпусу бар, общий барашный тибеле, корпуста. Кийин ошондо бир көчкөмүз сел болгондо үйдү ичиге чейин кирип келди. Ошондон кийин биякта ошо Зухра 2000-чи жылы өлдү. Зухрам өлгөндө ошондо баягы Зухраны күйүтүгө чыдай албай өзүм салдым мына алдыдагы немени. Мына өзү кухня илгертен бар эле. Шахтычылар көчөсүндөгү 2016 жылы адистер жашоого кооптуу деп эскертүү берген 5 турак жайдын жашоочулары жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин шаардык башкармалыгы бул аймактан эбак эле көчүп кетишкен. Азыр куруу жайлары талкаланган аймакта бир гана карыган кемпир чөйрөсү менен калды. Ал өзү туугандары Бегабат аймагында Бегабат туугандарым бар, ошолордуна барып көчүп ошол жакта жашап турайын дегенден макул болгонбуз. Бүгүнкү күндө биздин 3 бөлмөлүү дагы бош квартиралар бош турат да. Биз сунушталган баардыгына убактылуу көчүрүп чыгабыз деп туруп ошол сунушталган бош турат. Башка жака турак жай салуу боюнча эмне жардам бердиңер эжеге? Эми биздин дотациядагы шаарыбыз, биздин колубуздан келген жардамды беребиз. Анткени өзү дотацияда турган үчүн биз андай бизде мүмкүнчүлүк жок да. Кошумча үй каражатты салып берген. Жер тилкелерин убагында, учурунда бөлүп беребиз.
2017 жылдан тарта мамлекет жаратылыш кырсыктарынан жабыр тарткандарга сууда берүү жараянын токтоткон. Эми бул өнөктүктү мамлекеттик камсыздандыруу компаниясы аркылуу гана жүргүзүүгө болот. Бирок кызыл сызыкка кирген кооптуу аймактагы турак жайлар камсыздандырылбайт. Кыргызстанда турак жайларды өрттөн жана табигый кырсыктардан милдеттүү камсыздандыруу жөнүндөгү мыйзамы 2015 жылы жай айында кабыл алынган. Эч кимден жардам ала албаган Жалгызбой Караял өлкө башчысынан жардам сурады. Мага окшогондор бир эле болсо керек бул жерде. Анын эмелери эмне кылып отурат билбейм. Кишине мага окшогон бебе бечерге пайдасы тийбесе бюджет акчасын жеп депутаттар эмне кылып отурат? Ойло. Кишине мага окшогон бечерелерге бир кишинеке немесин каратып койсун кишине көңүл буруп. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин адистери быйыл март айында Шарапат Шамшидиновага кооптуу жайдан көчүп кетүү боюнча кезектеги эскертүү берген. Бирок ал көчкү аймагында жашап кала берүүдө. Сузак району боюнча учурда ушул сыяктуу 830 ашык үй бүлө жер көчкү кооптуулугу бар айылдарда жашап келатышат. Алардын 130 учурда убактылуу башка жакка көчүрүлдү. Руслан Калматов, Азаттык, Жалал Абад облусу.